Москва шаарындагы мекендештер доктор Садыков Сейдалы Сатыбалдыевич өз кызматтарын сунуштайт. Жумуш убактысы 24/7 круглосуточно. Бизде брикеттин бардык түрү, брикетти бөлүптүлүү, рассрочка жолу да бар. Имплантация 20% арзандатуу, тиш алуу, салуу, металлокерамика, цирконий, винери жана имакс, протездөө, тиш тарлоо, тиш тазалоо, гигиена. Бизде консультация жана рентген акысыз. Бизде өзгөчө брикет системасын бөлүптүлүү, рассрочка жолдору да бар. Метро Новокузнецкая, метро Третьяковская, улица Пятницкая 28, метрого 1 мүнөт, запись болуу жана кеңири маалымат алуу үчүн WhatsApp, Telegram, байланыш номерлер +7963 691 52 56. Кой дегенде койгон жакшы. Ошто жаратылышка бара жаткан окуучулар артка кайтарылды. Ош шаарынын Кара Кой жайлоосуна бара жаткан окуучулар артка кайтарылды. Ал эми эжекесине чара көрүлөт. Бул туурасында Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалымдалгандай, алар Төлөбердиев атындагы мектептен бүтүрүүчүлөрү жана мугалими экендиги аныкталды. Кой дегенде койгон жакшы. Жамандыктын алдын алууну көздөп, милиция атени мугалимдер тынбай алдын алуу иштерин жүргүзүп жатса, окуучуларын алып, микроавтобуска салып, Кара Койго багыт алып бараткан эжекеге Оштон чыга бериштен кармалды. Окуучуларынын өмүрүн тобокелге салган мугалимге мектеп жетекчилигине тиешелүү кызматтар тарабынан чара көрүлөт деп айтылат маалыматта. Кошумчалангандай, учурда Ош шаарынын чыга беришиндеги жолдордо эртең мененки саат 6:00 бери посттор иштеп жатат. Ар бир аныкталгандар боюнча маалымат берилип турары айтылды. Президент өлкөдө быйыл канча стадион оңдоп түзөөдөн өтө тургандыгын билдирди. 23 майда президент Садыр Жапаров Каракол шаарындагы Ынтымак футбол стадионунун ачылышына катышып, өлкөдө оңдоп түзөөдөн өтүп жаткан стадиондор боюнча маалымат берди. Бул тууралуу мамлекет башчысынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалымдалгандай, өлкө башчысы спорт, өзгөчө футбол жаатында болуп жаткан инфратүзүмдүк өзгөрүүлөр, стадиондорду, футболдук оюн талааларын, спорттук базаларды кайрадан калыбына келтирүү иштери, жаңыларды куруу иштери аябай чоң темп менен жүрүп жаткандыгын билдирди. Быйыл дагы 15 стадиондо, анын ичинде Баткен, Нарын, Талас жана Токмок шаарларындагы ири стадиондордо калыбына келтирүү иштери башталды. 51 000 орунга эсептелген Борбор Азиядагы эң чоң стадиондордун бири курулуп жатат. Ал бүтсө, чоң бетти иштер орун алат. Учурда Кыргызстан 2031 өтө турган футбол боюнча Азия кубогун өткөрүүгө арыз берген деп билдирди Жапаров стадиондун ачылышында. Айта кетсек, спорттун аренанын ачылышында Кыргызстандын премьер-лигасынын 11-турунун алкагында Барс жана Ошму футбол клубтарынын беттеши болду. Казакстанда мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн катышуусунда жол кырсыгы катталды. Казакстанда мектепти аяктап жаткан окуучулар бара жаткан унаа ири жол кырсыгына кабылды. Бул туурасында казак басылмалар жазышууда. Маалым болгондой, 23 майда Жанозенде орун алды. Полиция Toyota Land Cruiser жана Lexus унаалары сүзүшүп кеткенин айтып, жол кырсыгына бүтүрүүчүлөр күнөөлүү эместигин билдирди. Анда Toyota унаасынын айдоочусу бүтүрүүчүлөр бала жаткан Toyota Land Cruiser 100 унаасын ашып өтөм деп жол жээгинде турган Lexus LX 450 менен сүзүшүп алган. Ошондой эле жол кырсыгынан эч ким жабыркабагандыгы маалыматта кошумчаланган. УКМК кармаган Ош шаарынын казысын сот үй камагына чыгарды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Ош шаардык казыятындагы мыйзамсыз акча чогултууга шектүү катары кармаган Жаран шаардык соттун чечими менен үй камагына чыгарылды. Анын бөгөт жарасынын мындай түрү 1 айга 18 июнга чейин деп аныкталды. Бул тууралуу Ош шаардык сотунун басма сөз кызматы Азаттыкка билдирип, токтом 23 майда кабыл алынганын кабарлады. Маалыматта УКМКнын тергөөчүсүнүн өтүнүчү сотто канааттандыруусуз калтырылып, шектүү үй камагына чыгарылганы, ага айып катары коюлуп жаткан кылмыштын түрү оор деп эсептелери, бирок туруктуу жашаган дареги жашы жете элек 2 баласы бар экени, мурда соттолбогону, ден соолугу начар экендиги, жакында эле дарыланып чыккандыгы эске алынганы айтылды. 23 майда УКМКнын маалымат борбору Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгы жүргүзгөн ыкчам издөө иш
иш-чараларынын натыйжасында Ош шаардык казыятынын жооптуу кызматкерлери кала аймагында жайгашкан мечит, медреселердин кызматкерлеринин мыйзамсыз жана системалуу түрдө акча чогултуп келгени аныкталганын билдирген. Иш алдамчылык негизинде козголгону белгиленген. Казыяттын кызматкерлеринин жеке кызыкчылыгындагы бул аракеттер өз кезегинде казыяттын ишмердүүлүгүнө гана эмес, мамлекеттик бийликтин дарегине карата да нааразычылык пайда кылган. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Ош шаардык сотунан тендөө жүргүзүүгө уруксат алынып, Ош шаардык казыятынын кызматкерлеринин үйүндө, Ош шаардык казыятындагы иш бөлмөлөрүндө тендөө жүргүзүлдү. Жыйынтыгында акча чогултуу фактылары аныкталып, соттун бөгөт коюу чарасы тандалганга чейин жаран УКМКнын Ош шаары, Ош облусу боюнча башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди деп айтылган УКМКнын маалыматында. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын сайтындагы Ош казыяты боюнча расмий маалыматта шаар мусулмандарынын казысы деп Мирланбек Токтомушев көрсөтүлгөн. Бул ат УКМК тараткан маалыматтагы ТМБ дегенге туура келет. Токтомушев Мирланбек Бакишович Ош шаарынын казысы болуп, Токтомушев 2023 жылдын башында дайындалган. Ага чейин 2019 жылдан бери шаардык казынын орун басары болуп турган. Муфтият, шектүүлөрдүн адвокаттары жана жакындары УКМКнын маалыматы боюнча комментарий бере элек. Булак Азаттык. Тажикстанда оппозициячыл саясатчыга акча которгону үчүн 24 адам кармалды. Тажикстанда тыюу салынган Ислам кайра жаралуу партиясынын өкүлү Мухаммадикбол Садуидуновго акча которгон үчүн экстремизм беренеси менен 24 адам кармалды. Бул тууралуу Азоди радиосу өз булактарына таянып жазды. Азоди жазгандай, камакка алууга Орусиянын Сбербанкы өткөрүп берген маалыматтар негиз болгон. Маалыматка караганда, аталган банк оппозициячыл активистке акча которгон тажик жарандарынын тизмесин тажик бийлигине берген. Соңку бир нече күн ичинде Куляб облусунун Ханабад айылынын 24 тургуну камалды. Алардын басымдуу бөлүгү буга чейин Орусияда миграцияда жүрүп келген. Учурда алар тергөө абагында камакта. Азаттыктын тажик кызматынын булактары Сбербанк Крокус Сити колдоо теракттан кийинки эки өлкөнүн ортосундагы келишимге ылайык тажик өкмөтүнө маалымат бере баштаганын билдирди. Мухаммадикбол Садриддин Азоди радиосуна жазуу түрүндө берген жообунда акча которуулар болгонун ырастап, ага акча жиберген адамдардын бири да кармалбаганын билдирди. Садриддиндин айтымында, тажик өкмөтү анын ысымын атап, бийликке каршы чыккандарды жазага тарткысы келет. Расмий дөшөмө бул боюнча комментарий бере элек. Былтыр Орусия Тажикстандык оппозиционерге иш козгоп, аны камакка алуу тууралуу сыртынан чечим чыгарган. 47 жаштагы Мухаммадикболи Садриддин Франциядан башпайник сураган. Ал тажик өкмөтүнүн иши тууралуу кескен сын макалаларды жарыялаган Ислох Нет сайтынын башкы редактору жана Ислох ТВ телеканалынын негиздөөчүсү. Тажик бийлиги Ислох ТВ сайты жана анын редактору Мухаммадикбол Садриддин менен кызматташкан адамдарды буга чейин сот жообуна тарткан окуялар болгон. Булак Азаттык.